бүгүнкү күндө өлкөдө жалпы ооругандардын саны элүү бир миңден ашты арасынан кырк беш миңден ашыгы ооруну жеңип каза болгондор миңден ашты төрт миңге жакын адамдын жарымы ооруканаларда калганы үйлөрүндө дарыланып жатышат он алтынчы октябрга карата оору жуктуруп алган төрт жүз отуз бир адам жашаган жеринде ооруканаларга жаткырылды алардын ичинен бишкек шаарында жетимиш ошто кырк төрт чүй облусунда отуз төрт ош аймагында жүз кырк жети талас облусунда төртөө ысык көлдө он беш жалал абадда алтымыш беш жана баткен облусунда элүү эки жаран бирок оору мындан да көбөйөт өлкөдөгү азыркы абалды эске алганда массалык чогулушуулар менен санитардык талаптар сакталбаган учурлар жакынкы он күндө кесепетин көрсөтө баштайт дейт дарыгерлер чочулаган себебибиз да ошол жер жерине барып кайтып эгерде ошо арасында деген ковид он тогуз жугуп калган шарттар болуп кала турган болсо ошол бул башкаларга коркунуч туудурат да жалпы республика боюнча да мына кийинки бир эки жума убакыт ичинде да ушу көтөрүлүш байкалып атканын мына дайыма маалымдап кел атабыз учурда өлкөдө сезондук гриппке каршы эмдөө үчүн жүз элүү миң вакцина алынып келинип аялуу топтогу адамдар эмделди мындан сырткары жүз алтымыш миң вакцина аймактарга таратылууда ошондой эле үч айга жете турган коронавируска каршы дарынын отуз үч түрү бар пандемия күчөтүлгөндө дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму жер шаарындагы баардык медицина кызматкерлерин онлайн окуудан өткөрүп жатат бирок ага карабай оору күн сайын тездик менен жайылууда учурда дүйнөдө отуз тогуз миллион эки жүз миңге жакын адам илдет менен күрөшүп жатат эң көп жапа чеккен өлкөлөрдүн сап башында америка индия бразилия россия испания жана аргентина турат элиза нурматова бексултан курманбек уулу ала тоо жыйырма төрт